Арыбаңыз, ата. Ушул эми өткөнкү ылай биз ошол кыргыздын тарыхтарын, кыргыздар жөнүндө болгон бүт ошол уруулар боюнча, алардын мындай жөн эле болгон окуя эмес, ошол аттардын, жерлердин, ошол болгон нерселердин руханий, акыл эс, аң сезимдик же бийик бир түшүнүк менен чечмелөөмдөр боюнча кеңеш кылып атабыз да. Эми ошол боюнча мына кушчу уруусу боюнча кетип атат. Кутчулар. Кутчулар боюнча кененирээк айтып кетсеңиз. Түшүнүктүү, э? Анан эми ошол башынан баштасаңыз дагы жакшы болот. Өткөндө мен жана кутчулар боюнча кыска жооп эме кылгам. Эми ошол жерде бир эки сөз дагы калтырып коюппуз. Аларды азыр дагы калганын кошумчалап, кеңири түшүндүрөм. Анан биринчи мынау «Атаң кыргыз, унутпа» деген китеп жазгам. Ушул китепке эми 40 уруу, кыргыздын баары уруулук бөлүнүштөрүн дагы келтиргем. Эми ар түрдүү урууларга мүнөздөмө берип, анан ушу кутчуларга дагы жаздым эле. Эми өзүмдүн тууган элим да, ушуну окуп коеюн. Биздикилер эми «мен кутчумун, меники гана макул» дейт. Кээ бири «мен кушчумун, кушчу гана макул» деп, эми бир тууган эле эл эки бөлүнүп, өздөрүн өздөрү бири биринен жат кылып атат да. Ошону мен каалабай атам. Биз бир эле тууган элбиз, бир атанын баласыбыз, бир эле наам, бир тамгадан эле бузулду. Кутчу деген сөз, тнын ордуна дагы чны коюшту да, кутчу деди. Кийин барып барып булардын өнөрүнө карап, биздин ата бабаларыбыз кушту көп салчу экен, бүркүт, куш салып, анан алиги чны ш кылышты, кушчу деп. Баягы кутчу деген сөз кутчу болду. Кутчудан ч тамга шга алмашты, анан кушчу болду. Анан талаш тартыштын эле уясы болуп кала калды да ушу эки сөз. Ошого анан мен кутчуларга деген сөз жаздым, ыр жаздым. О, туугандар, биз Крыловдун рак, щука, лебедь эмеспиз. Биз бүтүндөй эзелки, түпкү Адам атанын тукумун өзүнөн баштап улаган элбиз. Ошого менин айтарым: ырыстын алды ынтымак. Мына, 23-жылы жаздым муну, 19-августта, Кара Сууда. Эскертебиз, туугандарым, силерге, талашканы келбедик биз биерге. Абийир менен ынтымакты бек сактап, чапан кылып алалычы кийерге. Каалаган айтсын кутчуну, каалаган айтсын кушчуну, же улуусу, же кичүүсү, ынтымакка келе албай ортодон бакыт учтубу? Биригели дегендин мааниси кетип ортодо, туугандык деген ушубу? Көп эле катуу кетпестен, калыстык менен тең баалап, акыл калча укчуусу мамилеге келели. Келечек болчу жаштарга кең жолду тандап берели. Токтотолу маанисиз жалган жала жемени, туура жолго салалы тууган деген кемени. Эл үчүн кызмат көрсөтсүн мен кыйынмын дегени. Сыйлагыла улууну да, кичүүнү деп суранам баарыңан. Эскертем мен эми, көбөйсүнчү тууган элдин калыс сөздүү кемеңгери. Э, туугандарым, акыл эстүүлөр көбөйсүн, жүрөгү кеңдер көбөйсүн. Ошого анан биягын дагы мынтип жаздым. Бул мага атам раматтылык айтат эле, чоң энем айтат эле, атамдын тагасы айтат эле: «Өлдүм, өлдүм дегенде өлөңдүү булак бар болсун, талдым, талдым дегенде талдуу булак бар болсун», — деп айтат эле. Эмне эле айтып атат деп мен түшүнбөй жүрө берипмин. Кийин ылгасам, көрсө, кутчулардын моде шануй до нашей эры экинчи кылымда Дальний Востоктон, азыркы Амурский область деп коет, Восточный Монголия дейт, ошол территориядан бизди кууган тагаларын. Моде шануйдун бир тууган тагалары болгон кутчулар. Анан ошону бизди кууганда бияка, күн батышка сүргөн да. Эми наукада муну юэчи деп атат, башка деп атат, анан түйечи деп атат. Ошондон анан кийин биздикилер сүрүлгөндө ушул ырды айткан экен мынтип: Иле менен Кара Тал ошол жерге келип токтогон экен. Азыр мына Балкаш көлү бар го, ошол жерде этегин Иле деп коет, а түндүгүн Кара Тал дейт. Себеп кутчунун тубасасын Кара Тал кутчу деп коет. Эми иле деген маани сөз, бул суу деген сөз. Муну дагы тунгусский деп атат, башка деп атат. А тунгустардын эң жакын коңшусу кутчулар болгон, манжурлардын. Ошол эл, кутчулар Иле деген сууну ушул жака алып келди. Суу деген эле сөз экен иле деген сөз. Эми ошого баштаганда айтып атат кутчулар: Иле менен Кара Тал. Түндүгүңөн таң атар. Артынан калбай сая кууп, душман кууп келатса, элиң кантип тынч жатар? Алсырап элим куугундан, өлдүм, өлдүм дегенде, өлөңдүү булак бар болсун. Өбөктөргө өз элим өмүр бою бар болсун. Өмгөктөп кууган душмандар өлүшүп берсе, кор болсун. Талдым, талдым дегенде, талдуу булак бар болсун. Таалайыма бар болсун таянарым өз элим. Такымдап кууп келаткан теңирсиз душман кор болсун. Теңирим колдоп элими, Ала Тоого жетүүгө тезирээк бизге жол болсун, ишибиз дайым оң болсун деп. Анан кутчулар бияка келип, Ысык көлдүн жээгине, Талас Казмас, Наманган областы, мына Наманган шаарын ушу кутчулар курган. Наманган этегинде Касан деп коет. Касан деген сөз биздин кыргыздын кош аң деген сөз экен. Анан ал жерге алиги тажик сарсабанды алып келгенде, олордун тили келбей, чали күлү дешип, Косан деп алды. Чулдурашып кош аң деген сөз, олар кос аң деди. Анан кийин ыңды айта алышпай, индоевропалыктар да алар Косан деди. Анан барып туруп Касан кылды, койду. Каяктагы бир тиешеси жок сөздү жерге жабыштырып, Касан сай деп койду. Касан сай эмес, ал кош аң сай, эки жанаш аккан сай деген сөз. Эми аны Кутай кутчу деп коет. Кутай деп мына азыр биздин кытай уруусу. Каратай, Каратал менен Каранайдан да, Караталдан кутчу, Каранайдан кытай тарап. Биздин санжыра боюнча сарулардыкында дагы башкачараак кылып айтат экен. Эми ар ким билгенин айтат. Анан ошо кытайлар киданы деп айткан тарыхта, эски тарыхта. Алар эки жолу качкан бияка. Биринчиси ушу кутчулар менен келген. Мына экинчи кылым, до нашей эра, биздин эрабызга чейинки экинчи кылымда, 201-жылы качкан, 221ден 222-жылга чейин. Анан экинчиси кытайлар, ошо кара кытайлар, кидан, 1225-жылы Элүй Даша Жолой Тайчы деген алып качып келди. Мына азыркы Токмокко келишкен булар, азыркы Кыргызстанга. Мына кытай уруусу бир казактын ичинде жок. Ушунчалык чоң казактын ичинде кытай уруусу жок, өзбекте жок, түркмөндө жок, уйгурда жок. Башкыр менен гана кыргыздын ичинде кытай деген уруу. Алар катай деп айтат, биз кытай деп айтабыз. Ошо экинчи дагы кутчулар менен келди булар. Ошондо муну жазгам: эң ыраакы чыгыштан кутай кутчу эгиз улак Моде Шани ыдыгынан качышты күн батышка өтө ыраак. Мен муну эмнеге ушул жерин ушу эгиз улак деп жаздым? Мынабу насыйкат деген күү бар кыргызда. Эми муну Карамолдо Орозо атабыз чыгарган экен Ысык көлдө. Ал эми, может, кутчулардан калган күүбү дейм да. Анткени эгиз улак деп атат. Мына эгиз улак ушу кутай менен кутчу. Моюндаш өскөн улак, моюндаш өскөн улак кайда, haligi мөлтүлдөп аккан булак кайда деп атат. Ошол жерде аяк суулуу жерлер болгон. Эми туулган жерин эңсеген да баары. Ошону айтып, эңсеп, анан кийин ушу насыйхат чыгарганбы дейм да. Бири бирине акыл эс айтып, насаат айтып, ошонун негизинде насыйхат болду. Анан муну ушу кийин Түгөлбай Казаков ырдап чыкты насыйхатты. Блестящий, эми орусча айтканда блестящий, сөз жок ал жерде. Анан ошондо мага ушул ойлор келди да. Эми ал жерде дагы ошо аркаңа дагы бир ой жерде кошо турган жерим: алиги артыңа саяк кууп душман келет, жебе келет деп атат. Душман жес атып кууп келатат да. Модешанидин немелери, кутчуларды, кутайларды көрдүңбү? Ошону полный ушу кутчулардын гана жашоосуна, ошол маалда Модешанидин ыдык көрүп качканына толук сүрөттөгөн ыр болуп атат да. Насыйхаттагы ырдын мааниси, сюжети, көрдүңбү, как будто көрүп келгендей жазган. Ушуну жазган автор, насыйхаттын ырын жазган автор ушуну как будто кутчу менен кытайды Модечани куугандагы окуяны как кино кылып сүрөттөгөндөй кылып жазган да. Анан Түгөлбай Казак ырдап чыкты. Мен ал ырды укканда эми кутчу менен кытайды эстей берем да. Башка нерсе, ар ким өзүнүкүн эстейт, конечно, бирок ушул жерде бизди толук айткан да. Мына, анткени азыр мен түшүндүрүп берем дагы. Эми кара, ушул ырчы автор ким экенин билбейм, ал кутчу же башка уруубу. Аны же сарыбы, түшүнбөйм. Бирок ал киши дагы дилине Кудайым аян кылып салгандай болуп жазган да. Только Кутчу менен Кытайдын ошо до нашей эры мындан 2200 жыл мурунку тарыхын көргөндөй кылып жазган ошол ырында. Аны Түгөлбай досум келтирип айткан, атасына миң рахмат анын. Эми ошонун биягын окуйн эми. Калтырууга аркасынан тукумун үзбөй улап, андан бери өтүптүр 2200 жыл убак. Эптеп учун уладым улуу элдин түп тарыхын. Токтотсом дейм, жүйөсү жок. Мен билем деп сөз жебеген чала илимдүү билимсиздер жарышын. Бул мындай да, кыргызда айтат: «Сөздү билгенге бер», — дейт. Муну дагы, тарыхты дагы билсе айтыш керек. Окончательный ошонун түбүнө жеткизе, далилин келтирип айтса, анан аны айтыш керек. А болбосо айтпаш керек. Убара болбош керек, уят болуп калат, адам өзү уят болуп калат. Анан биринчи Орто Азияга жылышы под давлением моде шануй 221-221-жылдар экен. Экинчиси 1125-жыл, Жолой тайчы чужурчен манжурлардан мындай ыдык көрүп, ошолор давить кылып кыскан, анан кийин бияка көчкөн. Эми Кутчу, бул Кутчу туугандар дайым эле анау Санжар ага да жазган, Кутчу деп, кушчу деп туруп, анан Кутчуну кавычкага алып коюптур, как алиги катака капаска салган чымчыктай кылып. Мына кутчулар капастагы чымчык бекен эми, ошондой жаман ойлор дагы келет да кээде, унизительный дегендей түшүнүккө келип калат экен. Ошону жөн эле кавычкасы жок эле эме кылып койсо болот го, кушчу деп эле, кутчу деп эле койсо болот го, кавычкасы жок. Анан мен ошого эмнеде кутчулар үчүн ыр жаздым да дагы, ушуну окуп берейин. Эми сөздүн башы кутчудан болуп атат, кеңири түшүнүк берелик. Ыйык элим, ынагым улуу кутчу, кулак салып Кудайдын сөзүн укчу. Жаратканга көп айтып чексиз шүгүр, Кудайыңдын буйруганын ыйык тутчу. Эсиң жыйып, биригип түптүк элим, эзелдеги ордуңун кайрып утчу. Түпкү атабыз ынтымак, ырыстын алды ынтымак. Мына кутчулар ушул жактан качып келгенден кийин, 100 жылдан кийин өзүнө келген. Индия, Пакистан, Афганстан, бүтүндөй азыркы Чыгыш Түркистан, азыркы Уйгурстан, анан Казакстан, бүтүндөй Орто Азия, ушул территориянын баарын бийлеген 450 жыл. Кушанский государство деген. А кийин ынтымагы кетти, кыйрады баары, азыр бир ууч эл болуп отурабыз. Кайсы жылдары? Булар эми до нашей эра и нашей эра, биздин эрабыздан үчүнчү кылымына чейин. Кийин анан талкаланды, жок болду ынтымагы кеткенде. Бирок Иранга өткөн эмес, кара, Афганстандан биягы болгон. Ошондо мына азыр эми муну Афганистан деп каяктан баланы таап алды. О кыргыздын эле сөзү ооган. Кутчулар келгенде под давление кутчу дейт, саяктар, саки көчкөн. Ошон үчүн ал жерди саяктар качып ооп барган ошол жерге. Ошондо Ооганстан деген. Ооган. Ал аттагы куржун ооп калат го. Орто Азиядан ошол жака ооган да. Анан сакский мамлекет курган алар. Сейистан деген ону. Или Сакистан деди. Мурун байыркысы Сейистан, анан Сакистан. Анан англичандар колония кылып Индияны басып алган маалда булар бир мамлекет болгон да. Бул Пакистан анча, мына сакистандар баары мусулман болгон. Индустар кришнаит, отко сыйынган. Ошон үчүн англичандар куйтуңдап, ушу эки элди бири бирине душман кылыш үчүн буларды Пакистан деп бөлдү. Өзү Сакистан, сактардын өлкөсү деген сөз. Көрдүңбү? Анан аны дароо силер паксыңар, тазасыңар, вы аруусуңар, Арий да. Арийсиңер, паксыңар, тазасыңар да, анан Пакистан кылды. Көрдүңбү? Анан тилинде пак деп коет, таза дегенде. Мына өзбектерде айтат пок деп, тажиктерде, Иранда айтат. Биз таза деп эле айтабыз. Эми азыр сөйрөктөр киргизип алды, пок болуң деп. Ал пок болуң деген сөз менен үндөшүп кетет ал. Пок болуң, бок болуң деген сөздүн маанисин өтүп кетет. Демек, этият болуш керек тилден. Ону жөн эле Пакистан деп эле айтсын аны. Же болбосо пак дебейли, жөн таза деш керек. Кыргыздын тили бар, жаралганда кошо бүткөн. Таза болгула, жүрөгүңөрдү таза кармагыла дейт өзүңөр дейт. Анан ошентип англистер буларды Пакистан, Индистан эки мамлекет кылып бөлүп койду. А жерде Сакистан деш керек. Мынабу биздин Орто Азиядан барган ата бабаларыбыз саяктардын мамлекети, саяктардын. Мына урду деген эл бар, основной ошолордо пуштун деген. Ушулардын 48, 50ге чейин эмеси, ДНКсы R1 RA экен. Тили бузулган, конечно, эски индо-иранский тилге, а бирок каны кыргыз булардын. Анан булар билбейт. Азыр барып кыргыз десең, чачың жулуп алат, түшүнбөйт андайды алар. Анан ошого ушуну жаздым да: түпкү атабыз Куулдан, урааныбыз Кара Тал, аталардан укчубуз, уруубуз аны кутчубуз, тийише келген душманды жеңип дайым утчубуз деп айтышып бабалар, бизге жеткен кабарлар. Андан кийин улантып айтып келет абалар. Бизге да кезек бергиле, сый урматтуу агалар, айтышка элдин тарыхын. Кушчубу же кутчубу, таамай эч ким айта элек, далили жок талаштын. Токтотолу, туугандар, жалган жарыш талашын. Нечен заман оодарып, чече албастан келебиз эмне экенин таластын. Талас эмне дегенин эч ким билбей атат. Бул мать деген сөз экен, эне, матка. Түп төркүнү бул сөздүн талашпы же таласпы, же болбосо жөн эле кушчу менен кутчунун ортосунда талашпы? Кимисине энчилеп сеники деп айтабыз. Бул таластын ичинде кутчудан башка дагы көп Жетиген Сары Мундуз бар, Багыш Солто Саяк бар. Талаша берсек, жүйөсүз этеги эмне менен аяктаар? Айтылган уруу бүт баары кулуну болот кыргыздын, ынтымак болсо келишип, бирине бири сиңишип. Айтарым акыр элиме: урматташып бири бириң, ынтымак бол, кыргызым. Шалкан, Маңкан, Бууракан үчөө болгон бир тууган, келген жагы өтөрөөк, түп мекени Кыдыркан. Элим байкуш чачылып, жер бетин койбой кыдырган, жакпастан бизге көп жерлер, акыры келип конуштап, жактырган жери Намманкан. Наманган туура келет чындыкка, Намманкан. Ушул сөздү мен айттым. Кайрылгыс кетти Кытайга улуу кутчу Дөң Кыян, көчүрүп кеткен буларды Кашайгыр Ханзу Мунтиян. Ошол 202-жылы али кутчуларды кууган киши ошо Моде Шанүйдүн атасы Төбөй хан деп коет. Түгөл хан. Ол куйту киши болгон экен. Ол пайдаланган аялы кутчуларга күйөө бала, өзү Манас жээн, ошо Моде Шанүй. Анан кытайлардын императору менен договор кылып дагы, мыналарды совместно талкалап жок кылабыз деген дагы, дуңкуларды жок кылган булар Мынтиянды буйруп. Мынтиянын күчү менен кыргыздар, мына кутчулар бияка көчкөн. Түп атабыз Жайылкан, андан чыгат Каратал. Караталдан эки уул, Кутчу менен Каранай. Кутчудан беш уул таралган: Маңкан, Шалкан, Бууракан, Кыянкан, Дөңкан, бешөө бар. Түп кутчунун балдары Моде Шаный буларды күн чыгыштан кууганда, Маңкандын аты алмашып, Муңдуулат болуп аталган. Азыр меңдуулаттар кемтеринде эми көп. Муңдуулаттын мааниси аксак, муңдуу деп айтат. Алар аксады да, жерден ажырады. Андан бери кутчунун аттары канча өзгөрүп, жер бетин бүтүн кыдырып, канча жолу алмашты, элин сактап калышка эсеби жок кармашты. Оңдордун кылган чабуулу, гундардын, 100 жыл бизди аксатты. Андан биз, анан биздин кутчулар Ооганстан, Сейистан, ошо Пакистан жак, ылдый жагы Ындыстан деген жерге барышып, 250 жыл сурап, буларды бийлеп каратты. Кушан деген өзүнчө падышалык жаратты. Мынабу Меңдуулат дегендер ошо неменин аты. Жана Маркыян дедим го. Маркыянга кытайдын тили келбей, рын айта албай, Манкыян деди. Анан Миянкан деди. Миянкан барып, анан Маңкан болду, көрдүңбү? Булардын түп жери экинчи дагы бир жери, Хуанхенин башталыш жери. Манкыяндар ошол жерден келген. Бешке бөлүнөт дедиңизби? Бешке бөлүнүп, Миянкан деп, Ман, анан Кан деген эл болгон. Ошо кушчулар экиге бөлүнөт. Ошо Хуанхенин башында Маңкан отдельный, Кыдыркан отдельный, анан Кыянкан деп айтат. Мына бир версия боюнча, санжыра боюнча, Чыңгызхандын санжыры, «Сказание о сокровении монголов» деген китеп бар. Ошол жерде Чыңгызхандын түп атасын. Деңизхан дейт. Анан кийин Кыянкан дейт. Кыянкандан Нөөкүс менен Кыянкан бир тууган, ошо Деңизхандын балдары. Анан Нөөкүстөн каракалпактар, Нукуста азыр борбору, а Кыянкандан мынабу Чыңгызхан чыгат, көрдүңбү? Муну ошо түбү барып туруп ушу Кутчу менен Мундузга жакындашат тууганчылыгы. Муну эми издеп, анализдеген киши жок. Мен убактым болсо, муну анализдеп, далилдейм муну. Мага бул кошумчабы жана «Сказание о монголах», экинчи кошумча мынабу немелик, якутиялык бир тарыхчы, жазуучу Чыңгызхандын тарыхын жазган, өмүрүн. Ошондо ушу мен айткан жерлерди көбүн түшүндүргөн да. Жана айттыңыз го, ошол мен энем айтчу эле, ушул кушчулар анан немеден, маңкан менен. Ооба, апам, чоң энем айтчу эле да, биз маңкан чаңкан деп. Анан күлчү элем мен. Эми маңкан чаңкан деген уруу, мына Нурбек Турандын китептери чыккан, саруулардын уруулары боюнча. Ошондо бешке бөлгөнүңүз. Кызыл кулак деген уруусунун ичинде ушу маңкан чаңкан бар экен, алардын ичине да аралашып калган экен. Эми тагаранын жамыны барып калган биздин ушу маңкан чаңкандар окшойт да. Ошол беш уруу. Эми ушуну мен беш урууну айтам. Азыр эмнеде, каерде калып калды? Азыр жана бөлүштүргөн элем мен эмнеде. Эх, ошо тетрадь каяка бекитип жүрдүм? Эмнеге маңкан? Мына жерде Бууракан, Жайылкан. Буларга азыр очередь келет. Мына мен өгүнү Жана китеп боюнча. Ооба, мына азыр мына жерге, мына карта боюнча түшүндүрүп берем мен. Мына Амурский областта, мына көрдүңбү, эмне, кутчулар качты. Модешани, мына Монголиянын территориясы хундардын жери болгон, гунны деген. Кутчулар бир мезгил мына жерде турган, түштүк батышында Монголиянын, хундардын түштүк батышында. Кийин анан булар Хуанхеге жылды, излучина Хуанхе деп коет. Ошол жерде анан маңкыяндар дейт, марш бросок менен до нашей эры седьмой век, көрдүңбү? Биздин эрабыздан мурун жетинчи кылымда ошо манкыяндар марш бросок менен Хинганга жылды дейт, Кыдырханга, көрдүңбү? Ошол жерге барып, анан мынабу жерден тартып, мына Шилка, Аргун деген эки суу биригип, анан кийин Амур башталат. Өмүр суу, бир аты Өмүр суу, эң байыркы аты Манкыян дейт, Маркыян. Анан ол Маңкан болуп аталып калды да. Амурдун аты река дракон деген сөз экен, ол мархан деген сөз, река дракон. Экинчи аты Амур, өмүр, река жизнь деген. Буга менде талашсыз, буга мен аны кийиз китебимен чыгарып таап алган жокмун. Мына жерде Владимир Чивилихин дегендин китеби бар, «Память» деген. Ушул «Память» тин мына канчынчы бетинде, 180, 181-бетинде ушул тууралуу кеңири жазган. Ушу «Далеко, далеко на севере есть река», — дептир, «он изгибается, как дракон». Мына көрдүңбү, Шалка, эмнеде, Шалкан деген суу бар, тоо, анан Шалка деген суу бар. Мына татарча шилка деп айтат, көрдүңбү? Мына ошо, мына бияктан ийилип келип, мынакей мында, мына жерге келип Бууракан дейт, көрдүңбү? Мына жерди Дөңкан дейт, Дөңкыян. Анан ал дунхулар, ошо Манастын, моденин заманында дунху, ошо моде чапкан дунхулар ушу Дөңкыянда. Анан ошо суу дейт, өйдөгө агып чыгат дейт, мына Охотский море ге, көрдүңбү? «Изгибается, как дракон», — дейт. Бул биринчи далили. Эми экинчи далили, бул азыр көп жөө чечендер бир бала десең кап жебейт. Мына жерде на черно белый жазылып турат. Мына «Очерки по истории географических открытий», Магидовичтер жазган экен, эки бир тууган Магидович, Магидович. Ошондо мына жерде айтып атат, восточно маньчжурский Малый Хинган, Малый Хинганда Кичи Кыдыркан мына жакта айтат, көрдүңбү? А Чоң Кыдыркан мынабу Пекинге чейин келет, тысячи ли узундугу тоонун, көрдүңбү? Ошонун башында дейт, мына жазып атат мына жерде: «Хребет Малый Хинган и северо-западного окончания восточно-маньчжурских гор, затем Нахе пересекает болотистую равнину». С запада принимает крупную река Шалкан и Манкан деп атат. Мына Шалкан эмнеден агат, Шилка, и Манкан, мына Амур, көрдүңбү? Крупный деп атат, крупную. С запада принимает крупные реки Шалкан или и Манкан. А несколько ниже по течению с юга река Хусу, Уссури деп атат. Мына. Ылдый баргандан кийин анан Уссури деген коюлат. Мына Уссури, мына Приморский крайдан чыгат. Приморьядан. Кытай менен Приморьянын ортосун бөлгөн, чек араны бөлгөн суу Уссури. Мына Сунгари дегени бар. Сунгари бул основной Нью Чижи деп коет. Кара кытайлардын родинасы болгон. Нью Чижи, көрдүңбү? А Юэ Чижи бул кутчулардын родинасы. Амурдун бассейни менен азыркы Читинский область. Ошолор биздин жерлер болгон. Мына Манаста айтат. Булардын жеринде Шибе деген эл бар экен, Саякбайдын варианты боюнча. Анан аны жалгызын бөрү жер экен деп айтат. Ошо шибелер дагы шибей деп. Азыр эми тунгус, тунгус эмес, алар таптаза кутчу. Мына азыркы современный монголдор, Монголия деп атат го. Булар таптаза ошо мен айткан маңканын балдары. Буларды али модечани кууганда тагаларын алып калган, жарым тагаларын. Калганын кууп берген. Ошондо тууган эл экиге ажыраган да. Анан кийин ыйлап сыкташып, коштошуп, о маалда адамдар боорукер болгон. Маңкан калдың деген, маңкан кал деген. Ошондо маңгал. Анан кийин монгол деген сөз келип чыкты. А Чыңгызхан, Модешани булар нак таза моңол болот. Бул Манастын уругу. Таптаза моңол. Маңгал деген сөз чечмелеп бербейсизби? Маңгал деген сөз али маңкан кал. Маркыяндар калдың ушул жерде Амурдун ичинде деген. Жана мага жакшына чечмелеп бериңиз. Азыр бизге мындай түшүнүп чичалайт деп атпайсызбы? Ошо чичалай. Калып калгандары ошо эмеде, Амурдун бассейнинде, мына жерде. Ошолорду жарымы калды да, маңкан калды деген. Анан маңкан кал. Али аксакалдар сүйлөшкөн. Эми калдыңар, маңкандар, силер деген. Жарымы көчкөн, жарымы жерде калган. Тууганчылык эмеге карап, состоянияга карап. Көрдүңбү? А мунушуну Манастын 52-жылы чыккан китебинде дагы Манас Алоки хан келип чапканда, Алоки хан келип кыргыздарды кыйратканда, ошондо Кызыл Талак кыйтуучу дейт. Алокенин тарабына өттү дейт. Ал жерде алмаштырып койгон өзү. Кыйтуучу деген ошо кутчу деген эле сөз. Көрдүңбү? Кутчулар бул жерде дагы болгон. Андижанский область. Дальний Востокто дагы болгон. Как мисалы, мына саяк уруулары. Ошолор суу деп айтылат, анан дагы эме болот деп чечмелеп бердиңиз го, ошону чечмелеп берсеңиз. А ол ажидар суу деген сөз. Буга кытайдын тили мар кыян дей албады да. Река дракон. Река дракон деген сөз мар кыян. А өмүр дегени Амур. Ол река жизнь. Жана аны памяттен окуп бердим го. Көрдүңбү? Эми кара, саяктар не только мына жерде болгон. Дальний Востокто дагы көп болгон булар. Биз менен кошуна жашаган. Булар оңдор болот да, саяк, оң. Модешанидин тукумуна кирет. Ошон үчүн ал жерде саяктардан көп сөздөр калып калды. Находкадан тартып Хабарга чейин Сихоте Алин дейт. Сакатоо Алин. Нар жагын карасаң, Сахалин. Көрдүңбү? Андан өйдөгө чыксаң, муну Амурга Зея деген суу куят. Зея эмес, мунун аты Саяги дейт. Саяги. Саяк. А түпкү мааниси сай. Саяги деп айтат да, сайдын жээги, суунун жакасы деген сөз. Көрдүңбү? Андан түндүккө чыксак, Саха Якут мамлекет болуп атат. Көрдүңбү? Саха, булардын аты Саха туура. А якут дегенде о, мына орустун саякатчылар барганда там какой там десе, ояк кут деп айткан. Там север деген. Мына Бурятия, Байкалдын жакасындагы якуттар ояк кут деп түшүндүргөн. Ояк, оно жак там. Там север деп айткандан ояк кут. А орус ону оя деп жазбай эле я кылып жазды дагы, якут деп койду. Ушу менен булар якут аталып калды. Өздөрү булар саха дейт өздөрү. Сака, саяк. Мына көрдүңбү? Бу жер саха, саяги, Сакато Алин, Сахалин. Мунун огромный территорияны саяктар ээлеп атат бу жерде. Саяк кайра эле сак уруусу болуп калып атабы? Ооба, сак уруу. Каңгылар бу жерде. Каңгылар бар. Таңгы деген сөз дагы Манас атабыздын төрөлүшүнө берилген сыпат аты. Канди, кандан төрөлүп туулган бала деген сөздү кыскартып, Канди кылды. Анан ол атабыз арабаны жасаган төрт кылдырек кылып. Ошондон кийин Каңк деп айткан экен анын арабанын атын. Андан анан Каңды деди, как скитальщик, көрдүңбү? Скитальщик деген мааниге өтүп калды. Анан ошого айтат го: «Каңгыган неме экен же болбосо саяк экен», — деп. А экөө тең өзү түп эле атабыз Манастын аттары, сыпат аттары, көрдүңбү? Саяктын дагы башка чечмелеништери бар. Жана Манасты эме деп чечтиңиз го, бул азыркы келечектеги чоң высший разум сыяктуу айттыңыз го, ошону айтсаңыз. Эмнени? Манастычы. Разумдуу ушу каерде калып калды? Азыр эле айтып бердиңиз го, будущий, келечекте алар ошо высший разум болуп атпайбы жана чексиз. Ооба да, ман эс. А бул ошо уруулар барып чексиз бир күчтү кармап турганын чечип атабыз да биз. Анын кыскачасы Манес деген сөз, Манас деген орусчасына которгондо «я есть колоссальный разум будущего поколения» деген маани болот экен, көрдүңбү? Мына Манес, Манас деген сөз. Биринчи эменин фараону дагы, Египетте биринчи фараондун аты эми Манес. Манас атабыз ал жерди дагы бийлеген. Анткени Ближний Востокто биз жашап турган маалда бүтүн культура, маданиятты ушул кыргыз, мына шумер, Манастын бул дагы бир сыпат аты шумер деген. Анан мыналар Шамер дейт го. Шамер деп. А бу жерде Шамер деп атат. Ал кийин мыналар бүтүн ушул жака маданият, культураны ушу кыргыздар таркаткан, бияка дагы, бияка дагы, дүйнөгө ушул жерден анан чачырап чыкканбыз биз. Туура келген жерибиз Фергана, бу Эргоно. Ушул жерге келип атабыз биринчи шаарды курган, Оң Ди Жун деп, Оң Ди Жон өзү. Ошондон Андижан деген сөз чыкты. Бул кыргыздын биринчи курулган эне шаары болот, көрдүңбү? Андан мурунку эмнеде Үр деген шаар болгон. Манас атабыз үйлөнгөн ошого, Үргө, Үрдүн кызына. Аны эми Үр, Ү тамга индоевропалыктарда жок, отсутствует. Ошон үчүн алар Ур деп эле жазып алды да, ур токмокко салып, чоңдуку өкүм зорлукка салып, баары жакта Ур кылып иштеди. Ал ол Үр, лишь бы кыргызча айтылбаш керек да. Кандай бул кыргыз болуп калат деп, алар как шоковый состояние кирип калып атышат. А самом деле Үр ошол. Ошон үчүн Ибраим алейхисалам дагы ушул жерде ажар эмени, Сара энебизди жетелеп, мынияка дин таркатканы келген. Дүйнөлүк динди кыргыздар таркаткан, оозуман адашпайын. Адам атанын динин улаткан киши, восстановить кылган киши кыргыз болот. Себеп ого чейинкиси Абил, Каин деген. Абилди өлтүрүп койду. Каин капыр болуп, өзүнүн бир тууган, бир курсактагы карындашын аялдыкка алып качып кетти, каргышка калып. Ошон үчүн андан тукумду признавать кылган жок Адам ата. Кыргыздан калган балдарды тан алды, признавать кылды. Мен аны өткөндө эми айттым. Эми биягы мындай айтайын. Эми мынабу кутчулар, өткөндө айттым, Маңкан, мына Кыдыркан нер, көрдүңбү? Дөңкан Дуңку болуп аталды. Шалкан мынау Шилка суусу, үчүнчү уруу болдубу? Төртүнчү уруу Маркыян, река дракон, река жизнь. Бул Маркыян кийин Маңкан деп аталып кетти. Мына китепке дагы мына окуп бердим, Шалкан, Маңкан деп. А эми бешинчиси мына азыркы Еврейский автономный областтын территориясында Бираха деген суу бар, Бууракан берегинде Бурея дегени бар. Ушул Бууракан бешинчиси болот. Ушинтип кутчунун беш баласы, көрдүңбү? Эми биздин түп атабыз дагы бир эмеде Жайылкан деп айтат. Эми ошолорду мен кыскача түшүндүрүп берейин, эмнеге Маңкан, Шалкан, Жайылкан деп айтат. Ага чейинки мынау Кош суунун жакасынан кеткенбиз. Куушчу, узкая река деген сөз. Мына Ефрат менен Тигр, мына Ефрат менен Тигр мына жерде, көрдүңбү? Азыр Ефрат кургап калды. Ушуну Куушчу деген, ол Турциядан агып чыгат, башы этеги мынау Персидский заливде куят. Кыргызча Куушчу деген сөз бул узкая река. Анан Кошчу деген эки суу деген сөз дагы мааниси, көрдүңбү? Баардыгы келип ушул сөздөр. Анан кушчу деген сөзгө өттү. Аны булар как өзү узкая река болуп атат, а же кош жанашаткан эки кош суу. Аны булар каяктагы бир көк кушка өткөзүп, куштун символун өткөзүп эме кылып алышты. А болгону кыргыздын кутчулардын кесиби көбүнчө куш салчу экен. Эми жалпы кыргыз саган, мунун ичинде кушчулар көп саган. Анан төөнү көп бакчу экен биздин эл. Бир атын Түйече деп дагы коет экен. Ал мына Сары Ажыдардын изи менен деген анжияндык Манна Бегембердиев деген жазып чыккан «Сары Ажыдардын изи менен» деген китеп. Ушул жерде Алооке хан чапканын айтат. Биздин эрабыздын экинчи кылымда келген бул. А модешани до нашей эры экинчи кылым болуп атат. Аралыгында 400 жыл жатат, көрдүңбү? Анан ушу ошо основатель болуп Манастын эмесин бүтүн ошо Мана Бегемберди уялбастан өзүнө өзбектин баатыры имиш, эми Манас кылып жазып алган да, көрдүңбү? А биздин буга неоспоримый, талашсыз далил бар. Манастын 52-жылкы чыккан китебинде Саякбай атабыздын айтышы: Алооке деген кан чыгып, айбатынан жан чыгып деп айтат. Ошо Лугубанды айтып атат. Кереге угун кыйратып, келин кызын ыйлатып. Анан бул чыга калып эле дароо Алоокени алып келип, бул жердеги ошо Алоокени өзбектер кууп чыккан имиш. Анан ол жерде Масы деген жер бар го, биздин центрдин эмеси. Масы деген сөз кытайлардын аты өлдү деген имиш. Кытай качып кетип атып, бир 200 ат өлүптүр. Анан ошону бир ат өлдү десе эле кытайча айтып калыптыр кыргыз жинди болуп, Масы деп. Ал мас суу деген сөз. Бизде Алаштын суусу келет. Алаш деген суу. Көрдүңбү? Мына Тувинский АССРде дагы Алаш деген суу бар. 500 километр узундугу. Башаты кыргыз деген уруу жашайт экен. Бир жагы мунгуш, бир жагы кыргыз деген уруу. Көрдүңбү? Анан Алаш деген суу. Ошо Алаш деген суу мына бизде да, Кыргызстанда, Нокен районунда бар. Ошол суунун этегине келгенде суулар көбөйүп, баягы суу буркан шаркан түшүп, бияка оодарылып агып, мына силерге агып келет да кемиктериңге. Анан Чиртек сай этегин кандай аң кылып таштаган. Бийиктиги 5 метр аң кылып, ширинасы бир 500, 300 метр кылып таштаган. Көрдүңбү? Ошондон анан муну мас суу деген. Пьяная река. Бул каалаган жагына оодарылып аккан. Өзү мынча эле кичине суу болгон дейт сай. А кийин суу бирде азайган, бирде көбөйгөн. Ошентип жылдар өттү, нече заман өтүп кетти. Ошондон бери биздин эрабыз экинчи болсо, 18 кылым өтүптүр. Көрдүңбү? 18 кылымды мына Чиртек сай. Аны тажиктер менен өзбектер келди, Чартак сай, Төрт сай деп койду. Анан кыргыздар Чиртек сай деп. Өзү Алаштын суусу бу. Алаш деш керек муну. Эми азыр массы кылып алышты. Көрдүңбү? Ол никакой Мана Бегембердиевдин кытайлар бир жолу бир күн качып кетип атып, чалап күлүдөшүп, анан массы, ат өлдү, ат өлдү десе эле кыргыздар массы деп жаттап алып буну. Мурду бүткөн катындай. Эй, тобо, бир чындыкка жакын сүйлөбөйт. Бүгүнү мен Койлубай Тегин деген тууганым бар, жазуучу. Бүтүн кыргызга таанымал, ал Кабардын главныйы. Ошол айтып атат: «Сен кежирсиң, гап жебейсиң», — дейт. «Сен бакма кытай болуп калыпсың», — дедим. Ошонуку туура деп атат да. Мен айттым: «Аныкы туура эмес», — дедим. Эми мына Туура эмес деш керек да, баардыгы кыргыз. Биз талашпасаң так кайда, күтүнбөсөң бак кайда? Кыргыз ит дагы ит аягын коруйт. Биз ошончолук болбой калдык. Улуу эл болсо. Бир бара десе эле бул казактыкы, бул уйгурдуку, бул арабтыки, бул өзбектики. Кыргыздын эмне калат анда? Өзү баары кыргыздан жаралып чыкса. Биз кыргызды даңазалайлы, кыргызды мактайлы, кыргызды актайлы. И макта десе ашыкча эмес, фактылап, болушунда. Тарыхый эме боюнча тактап, анан эме кылышыбыз керек. Мына мынауну көрдүңбү? Мынау эки суу. Мына Ефрат, мынау Тигр. Мына этек баш жагы Түркиядан башталат. Муну Мурен деп айтат экен. Көрүң, этегин Шуйдада дейт экен. Немеге куйган жерин. Муну мен эмнеге көрсөтүп атам? Эми мына жерде мына бул уже Дальний Восток. Баш жагы Шилка, мынагы Аргун экөө биригип, анан кийин өмүр суу башталып атат. Маркиян. Көрдүңбү? Река Дракон, река Жизнь орусчасына. Кыргызчасына Амур. Азыр эми орустар Амур деп койду. Бизде Маңкан суу дейт, Маркиян. Эми. Баш жагы мунун Шуйдада деп айтат экен муну. Мунугу кара, Ефрат менен Тигрдин башы Мурен болуп айтылып атат. Этеги Шуйдада. А мунуку башы Шуйдада, этегин Мурен деп айтат экен. Мурен. Мурен деген мына мурун. Нер маңкан болуп атат. Маңка. Маңка деген суу. Адамдын мурдундагы суусу. Мындай алганда. Суу. Суу деген эле сөз. Көрдүңбү? А ал каяк менен агат? Адамдын мурдудагы мына суусу, адам мурдунун суусу. Мурун менен чыгат. А булар дагы мына как мурундай болуп келип агып чыгып атат. Агып чыккан жеринен Мурен деди. Анан муну эми биздин ученыйлар баары күн тийген тоң күкүктөрү. Бул монголдун тили кылып алды. Монгол бизден алган ал тилдерди. Айтып атам го, монголдор Кутчудан калган эл, Маңканын балдары. Анан Шалканын балдары мына Шелкянын жакасында калды. Азыр Дауру, Мауру деп бир бала швейцы дейт. Ошолор баары ар түрдүү майда элдерге бөлүнүп кетти кийинки заманда. Мына ортосунда Чыңгыз чыкты, канча кыйсыпырын чыгартып эди. Тайжиюттар дегени бар. Ону тагын чукуп келсең, байыркы ушу биздин Кутчунун балдары болуп чыгат экен. Баардыгы ушу Амурдун бассейниндегилер. А мынау этеги Сунгары менен Уссуринин ортосу, а булар эмелер. Мынау кытайлар, кытай туугандарыбыз. Ньючи дедим го, муну алиги эме жакшы жазган. Чоюн Өмүралиев деген бар, Орозбек Айтымбетов дегендер бар. Ошолор келтирген буларды. Ньючи эме юэчи каягы. Бирок ушулардын Кутчу кара кытай экенин айткан эмес алар. Так айткан эмес. Башка эле элдин эмесине кошуп койгон алар. Эми мына ученый адамдар, конечно, кытайчаны кыйын билет. Мен билбейм аны. Мен өзүм окуган китептерим, адабияттарым, тарыхый эмелер боюнча окуп, ошолордон чыгарган жыйынтыгым болду. Өзүмдүн личный көз караш жыйынтыктарым. Дилиңизге салып атпайбы анан? Ооба. Эми ону сен туура эмессиң деген же келсин, пожалуйста, же эми мынау китебим чыкса, анан түшүнүп ала берет. Анын ыктыяры. Туура, кааласың туура десин, кааласың туура дебесин. Ал мени не волнует. Каалагандай айта берсин. Ну мен өз билгенимди жазып, факттап чыгышым керек. Эми азыр көбү баштагандар өзүнүн уруусун мактап атат деп атат. Ар ким өзүнүкүн тарыхый чындыгын айтса, ол мактаган болобу. Эми ашып кеткендер дагы бар. Бизде бир о таластык бир Оторбаев деген жазып чыгыптыр чаликелерди. Чалике деген эл бар бизде, оно көз жаманда. Бизде дагы бар чаликелер. Бул чалике деген сөз мына шилка деген сөздүн бузулуп эле айтылышы. Шалка деген сөздүн бузулушу. Шалка деген жер бар го. Шалка, ушак бүтүн Шалкан жери. Ону Өзбекстан Абыскен атат. Ошол жерде Шилегей, Шалка, Чалике деген үч уруу жашайт. Ошолор баары ушу шалка деген сөз. А буга далил мына Шалка деген суу турат мына жерде. Дальний Востокто мына көрдүңбү? Шилка дейт. А үстүндө Шилкин, Шалкан деген неме турат. Тоо, хребет Шилкин. Эми баягытан бери мен айтып атам, мына шалка деген сөз мине деген сөз. Мына эмнеде Жайылкан. Бешке бөлдүңүз го ошолордун. Ооба, мына азыр айтып берем мен. Жайылкан биздин баш атабызды айтат. Бул баш аягы көрүнбөгөн чексиз өмүр болот экен. Кан деген өмүр деген болот. Көрдүңбү? Жайылкан чексиздик. Эми Кут ари кан. Кут төбөдөн туулуп келген, ари кан деген сөз бул Кыдырхан болуп кыскартылып айтылды. Көрдүңбү? Өзү маани Кут ари кан. Кут деген төбө, кудайдан келген. Ди дегени туулду деген. Туди. Тууду. Кыргызча тууду дейт. Татар туди. Казак туды дейт. Көрдүңбү? О төрөдү мөрөдү кийин чыкты. Эскиси тууду деп айтат. Эми ошону кыскартып Кут ари кан деген Кыдыркан болду. Эми Маркиян жанагы Манхан болуп кыскартылып айтылды. Ондон монгол деген сөз чыкты. Бул үчүнчүсү болду. Эми Шалкан. Сел кыян деген сөз экен бул. Селдей аккан өмүр, жашоо. Өмүрүң селдей агып өтөт экен. Анан кийин 70-80ге барганда сенделип, же баса албай, же албай, же мынантип көздөн кетип, анан отуруп калат экенсиң да, баягы сел кыян бууракандап кайнаган өмүрүң жок. Кайнаган каның жок, бошошуп, шалбырап, шалдайып отуруп калат экенсиң, бала чаканын көзүн карап. Эми бул төртүнчүсү. Эми бууракан дегеним бар. Мына мастай болуп өтүүчү жаш өмүр, жаштык өмүр, мастык өмүр, как пьяная жизнь. Жаштык, мастык деп айтат го. Бууракан деген ошол маанин айтат, түшүндүрөт экен. Анан дөң кыян, бул река, сопка. Дөң кыяндар мына. Жаштыкты да берет го. Дөң кыян бул сопка, бул дуңкан деп айтат экен. Мына башка элдер тамга жок үчүн дөң кан дей албастан дункан. Мына мына китепте бар, ага дагы кеңири түшүнүктөр, көрдүңбү? Ошол жерде сопка ключ деп айтыптыр. Бул жерде сопка ключ, сопка деген дөң, ключ деген булак деген сөз, дөң булак. Буга далил биздин жерибизде Үч Эмчек деген жери бар. Могу жерде жай бөксө жайлоо, ошол жерде Төш булак деген булак бар. О бир тегирмен агып чыгат, бир шор суу, анын атын Төш булак дейбиз. Көрдүңбү? Ошо мунусу дөң кыян, ошо дөң кыян ушу Төш булак болот, көрдүңбү? Ошол Дальний Востоктон алып келип, шалкалар унутпастан дагы ошол жерде дагы ат койгон. Ошол ата бабадан калган Төш булакты ушул жерде койду, көрдүңбү? Эми Кыян дегени бар. Бул Кыян жана айттым, түшүндүрүп, Чыңгыз хандын эмеси. Анткени Чыңгыз хан, Модешани, Манас, булар моңол болот. Нак моңол ушулар. Анау моңгол эмес, Чыңгыз хан моңгол эмес. Моңгол анау кутчулардан калган эл, Маңкандын балдары. Чыңгыз хан таптаза моңол болгон, Модешани дагы моңол болгон. Булардын мааниси оң ол деген сөздөн келип чыгат. Оң, акка. Оң деген кызмат кылгандар. Оң деген акка кызмат кылган, праведный, аруу, нур деген сөздүн маанисин кыргыз оң деген. Ошон үчүн Атиланын заманында дагы кыргыздар эч качан кыргыз деп же башка деп, мундуз деп уран чакырбаган экен. Оң, оң, оң дечү экен, көрдүңбү? Ушу күн чыгышта дагы оң, оң деген. Ошондон Эшикке салганда. Оң, эски тилде аны уң деген, уң, уң деп бакырган, көрдүңбү? Анан аны хуң деди, уң, хуң. Анан бул орустардын ученыйда Индоевропада жок да ың тамга, ыңды айта албай, анан хуң деди. А түп мааниси кыргыздын оң деген сөзү. Буга дагы далил: баланы бешикке саларда бешикке бычак, балта коет, уул бала болсо. Анан баягы мындай узак жашаган байбиче, кемпирлер бешиктин олпогун басып, оң, оң деп таптайт. Бешиктин олпогун анан оң, оң деп таптап, анан баланы алып келип жаткызып бешикке, анан бөлөйт. О церемониясы о жүдө узак. Ошол жерде дагы, көрдүңбү, оң айтылып атат. Значит, кыргыз ошо оң, анан оң ол, оң ол деди. Онун аты оң деген сөз. Анан ол жалгыз, жетимдик менен чоңойгон. Ошондон анан муң ол деди. Ол муң, печаль, скорбный, печальный, кайгы муң менен чоңойгон бала деген сөздөн анан муң ол деди, көрдүңбү? Мен эми муну мынтип таптым да. Мына Көкө менен Адигере менен Тагайдын эжеси Наал эже дейт. Көкө менен Төөбагар көкө менен ойноп, кутчу менен, анан моңол тууп койду дейт. Эй, моңолду эмне, ойноштон тууп койгон да. Анын түп мааниси биякта экен. Муну Манастан табабыз. Манаста айтат: асман менен жериңин тирөөсүнөн бүткөндөй дейт, көрдүңбү? Асман менен жер мына бирикти. Ушу бириктирген адам ким болуп атат? Манас же болбосо кыргыз болуп атат. Мынау моңол, бул сыпат аты моңол деген. Мына мынау асман, көкө, көк ол деген сөздөн көкө деген сөз чыкты. А мынау жер, бул ынал, көрдүңбү? Бизге жакын, адамга жакын нерсе ким? Жер, бул энебиз. Ошон үчүн ынал деди, көрдүңбү? Эми эмнеге ынагыбыз эне? Баланы эми 18 ай эмизет, эненин жыты менен, эмчегинин сүтү менен чоңоет, туурабы? Эми кара, бала корксо, о 60ка чыкканда эле чочуп кетсе, апа деп бакырат. Мен уга элекмин, кутурган кыргыз ата деп бакырбайт, апа деп бакырат, көрдүңбү? Значит, эң ынагы адамдын ким болот? Апасы болот. Атасы унутуп калат, ал эне өлгүчө таштабайт. Апаңды сагынганда барып көкүрөгүн жыттайсың, башын коесуң. Канча өзүңө кайрат, күч кирет өзүңө. Эне деген сөз, мына, матерь деген сөз бар го, бул энергия деген сөз, энергия. Эне — элдин күч уясы деген сөз экен, энергия деп атат. Эне элдин. Эне — эрдин күч уясы. Ошондон энергия эми ал орустун сөзү болуп калды, бул кыргыздын төл сөзү энергия деген, көрдүңбү? Анан эми кара, мына, көкө менен налы эжени айтайын. Эже деген ажо деген сөз. Ажо деген сөз ал буйрукчу деген, ал журттун ордосу деген сөз экен. Үйдүн ордосу ким? Ата эне болот. Үйдүн куту, үйдүн ордосу, үйдө барака пайызды, тынччылыкты кармап турган ким? Энең, көрдүңбү? Ошон үчүн ага ал журттун ордосу деген же ал журттун ортосу, балдардын ортосунда отурат байбиче, көрдүңбү? Ошондон анан ажо деген сөз чыкты дагы, мына немени ыналды, мына жерди ажо деди, жердин ээси. Ынал — жердин ээси деген сөз, өзү эле ушу жер эне. Анан ушул экөө биригип, көкө менен ынал, мына жер, асман менен жер биригип, мынау адам жаралды, атабыз Манас жаралды. Кыргыздын каны асмандан келди чөйчөктө, ого мынау жер энеден жаралган, жерден, ыналдан жаралган Адам атанын уузу кошулду. Ушу менен мунунун аты 40, мунун аты ууз болду, экөө биригип турган кыргыз деген эл жаралды, көрдүңбү? Эми буга факт: Геродот жазып кеткен экен 2500 жыл мурун, «Скифский кровь сошел с неба» деп. Бул биринчи далил. Экинчи далил РЕН ТВда өгүнө эми айттым, аны Прокопенко деген айтты, «Обнаружился два кровь» деп атат, и не можем деп атат Объяснить. Определить, объяснить, а у какого народа это деп атат. Бул экинчи далилиби. Үчүнчү далили: асман менен жериңин, Манасты ачканда эле айтып атат, асман менен жериңин тирөөсүнөн бүткөндөй деп атат, айың менен күнүңүн жаркынынан бүткөндөй, ободогу булуттун салкынынан бүткөндөй менен айтып атат. Ой, ободогу булут, булут ал суунун составы, суунун составынан булут пайда болот, анан булуттан жамгыр, жамгырдан анан суу пайда болуп атабы. Анан дагы кыргыз суудан жаралганда намек берип атабы, от менен суудан, көрдүңбү? Айың менен күнүңүн жаркынынан бүткөндөй. Ай да, күн да. Бул алиги мынау асмандан келген кан болуп атат, көрдүңбү? Асмандан келген кан ал кайнак болот да, колбада келди, ал кайнак. Эми ободогу булуттун салкынынан бүткөндөй деп атат. Алиги суу бул муздак, туурабы? Ал ошо суудан пайда болду деп атат. Мына эки суу бирикти дагы, кыргыз деген эл пайда болду. Эми ал буну азыркылар эми 40 иттен таратып атат, кызыл иттен. Өгүнү бир карап, кайра зарыпкандай, бир казактын окумуштусу экен, найман болот экен, жөөлүп атат. Ай, бул кыргызды эмне кыласыңдар сүйлөп дейт, даже сүйлөшкө не стоит, булар кызыл тайгандан пайда болгон деп. О кызыл тайганга жеңе болуп тургансың, жаның чыгарат. Мына, көрдүңбү, кыргыз деген сөз өтө святой, ыйык сөз. Манас деген сөздү чечтим беш тамгасын, ар бир буквасы менен. Ну, аны азыр сааты келе элек, сааты келгенде айтабыз. Биздин главный тема, основной менин мына жазып атканым, мына 20 килограмм кол жазма бар, только ушу эме, кыргыз менен Манас тууралуу. Эми кутчу кошулат, себеп мен баягында өткөндө айттым, кыргыздын алгачкы башаты Кутчуудан башталат дедим. Аны көбү туура эмес түшүнүп алыптыр. Кутчуу деген, кут деген асман, кудайдан келген ыйык кан деген маани болот, көрдүңбү? Баягы суу мына келди, 40, ошо 40 деген сөз 40 эмес, аны сандык санга өткөзүп алды азыр, сандык түшүнүккө 40 бир баласени 40. О, мынау экөө, 40 менен ууз биригип, кыргыз жаралды. Манас бул төрөлүп жигит болгондо, буга Купчак деп ат койду, во время келдиң деген. Ошонун 40 уулу төрөлдү. Ошого анан Манас өзүнүн лакап, сыпат аттарын берди: Жедигер, Саяк, Мундуз, Кутчу. Ушунун анан Сарбагыш, Бугу, баардыгына мен сөзүм кургак, пустой болбош үчүн, жалганчы болбош үчүн ар бир эмени чечтим. Эмнеге Жедигер, эмнеге Кутчу, эмнеге Сарбагыш, эмнеге Саяк деп айтат, көрдүңбү? Эмнеге Багыш дейт, эмнеге Чоң Багыш, Сарбагыш, Кызыл Багыш. Кара багыш деп айтат да. Багыштын өзү эле беш түрү бар экен. Андан башка уруулар басыз деп айтат, саруу деп айтат. Эмнеге ошентип айтат? Мунун баардыгын таптым, haligi жооп бердим чечмелеп. Мына Нурбек Туран мага бир сонун мындай толчок берди да. Бир эмесине жазыптыр, саруунун келип чыгышы боюнча. Саруу байбиче дейт, токолго уу берип өлтүрүп коюш үчүн балалуу болуптур да, боюнда болуптур. Бай ол байдан боюнда болбогон экен байбиче. Анан ошо токол боюнда болуп калыптыр. Ошого эми күндөш да, кытыры келип, анан уу берет экен. Баягы токол өлбөй, жаш да, күч көтөрүп өлбөй калат экен да, бала эми өлбөйт экен. Анан төрөлгөндөн заар эми балага өткөнмүш. Эми бул ошо Нурбек Туранын уламышы боюнча заар өтүп, анан бала сапсары болуп туулат экен, таза сапсары болуп. Анан бул азыр өз аты өзү менен болду. Анан сары уудан аман чыкты бул, кутулуп өлбөй деп, анан саруу койгон деп айтыптыр да ошондо. Анан мен издедим, байбиче ким? Ал айтпаптыр байбиче ким, токол ким. Экөөнү хам таптым мен, көрдүңбү? Эми ошо Нурбекке бир учурасам, айтат элем: сүйүнчүсүн бер эми мага, атаң менен эки апаңды таап койдум мен, байбиче чоң энең менен өзүңдүн апаңы деп, токолду, көрдүңбү? Эми муну түшүндүрдүм мен бешөөнү, а кутчулардын эмесин өчүрүп тур. Эми, туугандар, колуман келгенче көп нерсе түшүндүрдүм. Эми акырында айтарым, бул кутчунун али немеси бүтө элек, тарыхы. Эми топтоп, көп материалдарды топтоп койдум колуман келгенинче. Мен эми аныктагым, силерге тактап түшүндүргүм келет, ушу кутчу деген сөздүн куттан келгенин, чексиздиктен келип түшкөнүн түшүндүрүш үчүн ушу колуман келгенинче мына нерселерди айттым. Эми калган катканы дагы бар, аларды эми мына кутчулардын китебин жазам деп атам, колуман келгенче аракет кылып. Эми кичине жардамдар болсо, спонсорлор чыгып калса, анан ошондо анан калганын толук эме. Далил менен чыгат, далил менен чыгат. Далил менен. Мен далили жок нерсе жазбайм, колуман келгенинче далилдеп жазайын деп атам. Азыр эми баары эле илимпоз, баары эле кыйын, баары окумуштуу. Мен эми 10-класстын билими менен кайсы деңгээлге чыга алам, аны мен билбейм. Эл тараза, силер таразысыңар. Ошо китебим чыкса, анан өзүңөр таразалап, кайсы даражага жеткенин илимимин өзүңөр тактайсыңар, баасын бересиңер. Ыраазычылык.